Сәлеметсіздер бе? Бұл базарбасы түрмегі. Бүгін біз сіздерге етке болған балалар менен таныштырабыз. Жаздың келіші менен етке болған балалар өсудөбү же дагы эле ошол туруктуу боюнча турабы. Биргеликте көрмөкчөбүз. Бүгүнкү күндө эттин баалары, төшөттөрү 330-дан, кабыргалары 360 болуп атат, мякоттору 380, фарш отдельно чыгарабыз өзүнчө, гуляш кылып койгонбуз. Булар кабыргалары, фарш 380-ден, гуляш тоже 380, каласа тартылганы, каалабаса мындан тартып берсе, мындан тартып беребиз. Өзүнүн көзүнө көрсөтүп эле, менден турап, станогубуз бар ара. Кестесе ара менен фарш чыгарса, фарш чыгарып көзүнө көрсөтүп тартып беребиз да. Фарштычы. Мындай сулпеттер бар, булар 380-ден болуп атат. Анан кийин устуканга десе, устуканга мындай болгон, мына 3кө бөлүп коебуз да. Бышканда дагы жеңил болот. Кааласа бейден кесип беребиз. Ара бар, ара менен фарштын станогу. Бардын соответствует бүт эмеге. Төшөттөрү бар, чабыр электр бар. Кааласа келет, мындан чапырса, мындан чапырабыз. Балдар булар 330-дан. Биягы 380 сулпеттер. Төшөттөр мына чабылбаганда турат ошо боюнча. Чап-чап, каалагандай чапырабыз да. Көрсөтүп беребиз, менде уйдун эмелери бар, мына кайсы частесе. Санетти, кабыргасы, моюн жагы деп сулпеттер бар. Кычыраган соктор. Пленкасы жок, бенди сөөктөрү жок, баары эле кичинекей сөөк болот, эми мал этинде эми сөөк болотчу бодо малда. А так основной 95% эт. Мурун кичине арзан болчу күзүндө. Анан кийин бул жаңы жылдан кийин эле кымбаттап кетти да. Сыртка чыгып атат көбүнчө малдарчы. Бир 30-40 50 сомго чейин өсүп кетти. Разница жаңы жылга чейинки менен жаңы жылдан кийинки. Өзбекстанга, Тажикстанга, Казакстанга, Россияга кетип атат. Ошо эрте менен келебиз, кагаз лабораториядан текшерилет, кагаз жазып берет. Аны коебуз, элдерге күнүңсү дендин свежий текшерип, бүт как положено сатканга уруксат, покупательдер келет, кагазы бар текшерилди беле дейт, текшерилгендейбиз. Мына деп туруп. Күнүгө дендин свежий сатабыз.